Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Биз бүгүнкү чыгарылышта ушул Ноокаттын центрине жакын жайгашкан Нойгут айылынан, Нойгуттан ушул таза дыйкан агабыздын ушул аттары сатууга чыгат экен. Эки ат тең сатылат, достор. Эгерде аттар жакса, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Аттын ээси Асылбек акадан мен толугураак маалыматын алайын, сиздерге толук мүнөздөмөсүн жеткизебиз. Асылбек ака, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук, ишиңиз жакшы бекен? Жакшы, рахмат. Тынчсызбы? Аттарды эгиз козудай ээрчитип, сатууга чыгардыңыз. Аттар экөө тең сатышка туура келип калды. Жакшылык иштерге бекен? Жакшылык иштер. Жакшы. Биринчи кайсы аттан баштап көрсөтөйүн, ака? Биринчи тор аттан көрсөтөлү. Акбоз ат, кадр артына чыгып турасың дейм. Тор аттын анда биринчи, ака, жаш тууралуу айта бериң. Жашы 2 асы. 2 асы. Машалла, жүгүрүшү тез экен. Өтө. О, бурулушу дагы өтө жакшы экен. Учкаяк жаныбар. Айгыры бар үйдө. Айгырга дагы жооп тең, а? Айгырга жооп, айгырына жооп дедиңиз, а? Үйүрү. Үйүрүнө жооп. Жаш тууралуу? Тамай. Булагы тамай. Жашын 2 асы. 2 асы дедиңиз, а? Жакшы. Машалла, аттан, достор, ат экен чындыгында. Анан Асылбек ака бир аз жакшылык иштерге, иншалла, акча керек экен. Арзаныраак, жөндү жөндү коюлат экен экөө тең. Алдыдагы Асыл аканын номерине байланышка чыгып, соодалашып көрсөңүздөр болот мына. Аттын жүгүрүгү, жеңилиги ушунчалык болот. Мындан артыгы уже үстүндө кетиш да кыйын, а, Асыл ака? Учкаяк. Учкаяк экен. Машалла. Болду, токтой бергем. Болду. Болду, ушундай кармап тур. Бер, аттын кашка кабагын көрсөтөйүн жакындан. Мына, достор. Мына сиздерге мына таза кан болот экен. Тонду тени дагы таза. Анан казыктары дагы таза экен. Казыктары таза, а? Таза. Эч бир жеринде айыбы жок. Асыл ака, бою канча чыгып калат? Бой 1.60 плюс. 1.60 плюс. 60ына жооп тең, а? Ооба, ат бийик ат экен. Ат бийик ат экен, жаныбар. Канча болду экен сизге келгенине? Мен былтыр алганмын ушул. Мына курукка чыккын. Ушул жерден, ушул айылдан алгам. А, ушул айылдын аты. Таанымал ат, ишеничтүү аттардын бири. Аха. Анан айылга дагы сатууга мындай Ичим уга элек. А, уга элек. Ютубка жык чыгарайын деп эле. Анан ушу интернетте, ютубтан көрүп калса, балким, айылда калып калышы да мүмкүн дең, а? Эми кээ бирлер айтат да эке, бул элчилик да. Жакшы ат болсо, айылдан ашпайт эле го деген сөздөр болуп калат да. Ошого пока эч кимге айтпадыңыз, э, менин атымды алып кой деп эч кимге айтпайсыз экен, тууру. Бою 1.60тын тегерегинде чыгып берет экен. Келишкен тор ат. Плюс бою. А, 60 плюс. Же метриңиз бар, өлчөп коелубу? Өлчөп көргөнмүн. Дагы бир көрүп коелубу? Болобу? Бир көрсөтүп бериң, ака. Жаныбар. Ат жакшы ат экен, достор. Анан кызык жери, баасын жөндүүрөөк коет азыр. Болду, ака. 60тын 60 плюс да. 60тын үстү чыгат экен. Болду. Ишеничтүү. Жерге тийип турат метр. Мен келгенде эле айттыңыз да, өтө арзан, жөндү коюп берем деп. Срочно сатыш керек. Канча дейсиз, ака, баасын айтың бир келиштирип. Баасыны 150 эле коюп А, койдум. 150 миң сом. Базар баасынан да арзан экен, ака, а? 150 миң сом кеми бар. Айтылган баасынан сөзсүз түрдө кеми болот. Колуңузду келип соодалашкан адамга бериң, ака, атты. А? Берем. Иншалла. 150 миң сом кеми бар. 1700 доллар мынакей. Биринчи номердеги аттын, ука, жүгүрүгү мага жакты. Дагы бир чаба берип, андан кийин экинчи атты көрсөтүүнү баштайлы, а? Кетти. Кетти мына. Жүгүрүгү жакты, достор. Өтө тез ат экен жаныбар. Токтоштору дагы жакшы мына. Ушунчалык болсо керек ат. Машалла, болду. Өткөрүүр болду. Кетти ушу менен. Экинчини алып келе бергиле, кеттик. Мына, достор, экинчи номердеги атты дагы көрсөтүүнү баштайбыз. Келип калды мында. А, бунун жашын айта бериң, Асыл ака. 3 асы. Бул 3 асы. Жазга уже 3 асы болду, а? Ha, 3 асы 3 болду. Болду мынакей. 3 асыга толду. Мына улагы. Жаш эсебинде 6 жаш, достор, орус эсебинде. Булагы ишеничтүү, ака. Улагы жакшы. Аттарыңыздын экөө тең эле Үйүрү бар бунун дагы. Үйүрү бар. Иши бар бунун. А, иши бар. А. Жакшы. Ака, айыбын деле айтпайсызбы аттардын бир? Асыл аке, айыбын деле айта кетпейсизби, кандай айыптар бар экен? Эми айыбы жок, мына бир путуда кичине дебеленген жери бар, мына акан. Бол, токтотчу. Анчалык деле страшный эмеспи, ат тебеленген жер бар. Мына. А, мына, Ат тебеленген жери бар. Мына да, жакшы экен, ушундай ачыгын айтканыңыз жакшы да. Бою канча чыгат ушунун? Бою 1,58. 1,58, а, 1,58. Көкүрөк? Кетчин илешпей калат. Көкүрөгү кең экен, достор, көрдүңүздөрбү, көкүрөктү ат экен. Буроосун көрсөтчү, укам. Оңго, солго, өтө жеңил бурулат экен, жаныбар өтө жеңил бурулат экен. Ана, мына, мына, мына. Болду, укам, машиналар этият кыл, машиналар өткөрөлү, а улантабыз. Машиналарды өткөрдүк, достор. Мынакей, жылоосун көрсөт, а жылоолору ат жакшады экен. Аттарды көрүңүздөр, мына бир адамдан, дыйкандан эки ат чыгып атат. Бири болбосо бири, бири жакпаса бири жагат сөзсүз түрдө, болбосо экөө тең жагат, достор. Мынакей, баалары дагы жакшы. Канча десек, а бунун баасын? Эми боло турган эле, жакын эле айтып койдум, муну 140 эле дедим. А, 140 000. Муну беркиден неге арзан айттыңыз, ака? Эми өзүм Цветине да карадыңызбы? Ошондой. Боло берет, ака, дыйканчылык экен. Дыйканчылык. Дыйканчылыктай бааны айттыңыз, ака. Соодаңызды берсин, жакшы клиенттер келсин, иншалла. Достор, көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар. Асылбек ака, эми телефонду айтып кетесиз, а WhatsApp, түз байланыш баардыгы бир номердеби, айтып кетиң. Бир номерде. Ооба. 709 менен. +996 709 менен, а? 92. 92. 60. 60. 95. 95. Ушул номерге байланышка чыгып, соодалашып көрсөңүздөр болот, мынакей, достор.